Assalamu alaikum görürmen. Amansız mı? Hoday talam ar birin üstün ar bir üstün jakşı tilek üstte kavlu kılsın. Hoday bergen ömürdü örnöktü jaşap ötü baarıbızga nasip etsin. En negizgisi bul jaşoobuz Hodayga jaga turgandai ahiretke barganda jannattan orun taba turgandai tatıktuu bolsun. Eğer de men ünüm uğulup jatkan bolso, anda bir kabar berip koyuñuzlar. Men kütkön kaarman jetip keldi. Bugün elge men kayırlığım menen çıkıp jatam. Kayırlığım da kayırımdılık maksatında. Bergen kol, algan koldon jakşı. Bugün sizlerdi beriş üçün, jardamga geliş üçün çakırıp jatam. Bir dostuz oorup jatkan, dal ошол ооруп аткан досуз үчүн убара болуп, ооруп аткан досум үчүн дуана болуп, элге кайрылып акча сурап жатам. Кыргыз элинде бүгүн кыйналып жаткан, ооруп аткандар көбөйүп кетти. Анткен менен арасында дагы бир досуз кыйналып, бүгүн акчага муктаж болуп турган учур. Мен ал кишинин жеке өзүнүн Сбербанк номерлерин, Элсон номерлерин karta nomerlerini yazıp al kişini sizlerge tanıştırayın. Kanday oru, kanday ekenin öz közüsmenin görülü. Andan kim buyursa maya güzlü lantalı. Bu karmanız Nazim degen dostuz. Hazır özcünü genelirek malumatı özü söylepersin. Degile kanday oru. Dostlar, orusu ötü gov akçanı talap kılmayıp buyursa. Az ile. 6 milyon elge Alato eline Alato'dan alıs ketken migrant mekendeşime ar birine kayırlarım gelinizler. Sadaka başınızga gele turgan baleyni kaytarat. Sadaka işinizge iyigilik alıp kelet. Sadaka jaşoğunuzga bereke beret. Sadaka ömrüñüzdün uzun bolusuna sebepçi olat. Sadaka tozok otunun öçürüşüne sebepçi olat. Sadaka kabır azabından kutkarılığa sebepçi olat. Sadaka siz menen bizdin Allah'tın gönlüne toluğa, jana ahirette jannattan orun tabuğa sebep bolat. Dal ошондон ар бириңиздерди ар бир күндү садака менен баштоого чакырам. Бир күнүңүз сөз түрдө садака менен өтсүн. Ар бир күнүңүз сөз түрдө жакшылык менен өтсүн. Ал эми садака кылуу колунан келбегендерге, тагарага акчасы болбогон кишилерге жөнөкөй садаканын жолу бул жылмаюу жакшы сөз. Жылмаюу да садака, жакшы сөз да садака. Биз жок дегенде жылмаюуну кызганып калдык. Жок дегенде жакшы сөздү кызганып калдык. Жок дегенде жакшы комментарийни кызганып калдык. Ушунчалык деңгээлде жылмаюудан да сараң болуп калдык. Жакшылык кылуудан да сараң болуп калдык. Келиңиздер анда ар бириңиздерди күнүмдүк жакшылык кылууга садака кылып, кайрымдуулук кылууга чакырам. Анда биз күткөн карман келди. Келиңиз Назим аке. Кош келдиңиз. Bu bizim dostuz Nazim Mirza. Özünüz yönünde malumat verip özünüz yönünde atı görünüz. Kança yaştasız, jana kanday oru menen elge kayrılıp jatasız şu yönünde aysanız. Mikrofon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benim adım Nazim. Yaşım 33'te. Şu 2 yıldan beri şu opukul orus menen orup opukul kiste de diagnoz koyuştu. Bunun operasyası çoğu su boyu talap kılgalıktan үйбөлүк шарты байланыштуу 2 жылдан бери убактылуу дарыланып эле келем. Ар кайсы мамлекеттерге аракет кылып көрдүк, бирок баардык эле акчага келип таканат экен. Ошондуктан жакында эле ошо Түркияга аракет кылдык эле, ошого бир аз анализ тапшырып, ошол эмеге азбаз каражат чогултуу максатында ошо Идрис агайга суралып келдим эле. Ошо азбаз жардам болсо, элде азбаз жардам болсо ошо жок дегенде убактылуу чечили алып дарыланып турганга дагы азбас каражат керек экен. Ошого азбас жардам сурап кайрылдым эле. Жашыңыз канча жашта жана бул оору качандан бери бар? Жашым 33 жашта, бул ооруга ошо 2 жыл болуп калды. Негизи биринчи ошо тиш оорогандай болуп эле шиш пайда болуп туруп, анан ошол ичинен өсүп кетти дагы. Өнө көзүмө жели өстү, анан ошо талдайыма өсүп кетти оозум ичинен чыланай болуп. Алай болуп ошол опухоль кисте деген оор экен, ошол чогоюп табырлап кете берет экен булчу. Ошого бунун операциясы бир аз кыйыныраак, ошо орусча айтканда сложныйраак экен.
ошо Куда халаса жакындашып Түркияга сүйлөшүп атабыз. Ага деле ошо 2-3 түрдүү анализдерди айтты. Анан ошо анализдер кайсы стансасына деле акча кел, бар деле акчага кел такылган үчүн өзүм ошо бирөөнүн машинасын арендага айдап такси кылам. Ошо такси кылып үй бүлө өзүм жалгыз багам. Ошондуктан ошо кыргыз эл мен бираз жардам сурайын деген максатта. Үй бүлөм дегенде канча перзентиңиз, үйдө кимдер бар, кандай карайсыз сонун? Үйдө апам бар, өзүм келинчегим бир балам бар. Анан бир тогол элим өзү Россияда, анын деле бала чакасы бар. Ошолор менен жашайсы. Ошо квартплат төлөп квартирада турабыз өзүбүз. Машинаны деле ошо арендага алып, такси кылып ушул эле үй бүлө багам. Азыр могу шишиктен улам. Мурдуңуздун эки тешигинен тең дем аласызбы же кандай? Жок, ошо тешиктер түртүп тосуп калган, ошо оозум менен эмне болом. Ошо уктаганда деле ошо оозум менен эмне болуп уктайм. Ошол ушулай болуп калган. Мындай бийигирээк жерге чыксам элтигип кыйналып калам да. Ошол себептен ошол колума келген иш ошол такси болгон үчүн такси кылдым. Башка иш кыла албай жатам. Колума келген ошо такси болуп атып пакет. Мына ушундай достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Назим досубузга Кудай таалам шыпа берсин. Ал эми чыныгы муктаж болгондуктан улам өз көзүм менен көрүп, жашоосун көрүп, турмуш шартын көрүп, абалын көргөндүгүм үчүн келиң санда элге кайрылалы деп буга чейин да көп жактан материалдык, моралдык жактан жардам бердик. Бүгүн эми элге да кайрылууга туура келди, элге кайрылып жатам. Мына ушул жерде эл сом номерлери бар, биз элге көрсөтөлү дагы. Эл сом номерлерин айта кетейин, ушул Назим досубуздун өзүнө түз эле байланышсаңыздар 0777 67 74 74 экен. Кайталайын, 0777 67 74 74 экен. Ошол менен бирге АКБ Кыргызстан банкына байланган номери ушул эле экен, 77 менен 67 74 74. Ал эми Сбербанк могул жердеги номери 41 77 49 01 77 02 82 24. Кайталайын, Сбербанк карта номеринин коду 41 77 49 01 77 02 82 24. Мына ушундай экен. Албетте экран алдыңкы экрандан болгонуна байланыштуу тетир болуп калды. Ошентсе да мен келиңиз могу жерден кайрадан бир кармап коюңуз, мен экранды алдыга кылайын. Мына ушундай тартипте кармайын. Назим досубуз мына жүзүндө өсүмдүк жанагы пайда болгондон улам мурдунун тешиги бир тарабы жабылып калган, дээрлик оозу менен дем алып кыйналат экен. Достор, жардам берсеңиздер кичипейилдикке. Эл сом номери 0777 67 74 74. АКБ Кыргызстан дагы ушул номерге байланган экен, 77 67 74 74. Ал эми Сбербанк номери бул жерде 41 77 49 01 77 02 82 24. Мына ушундай достор, дартты берген Кудайым дабасын да берсин иншалла. Жалпыңыздардан суранарыбыз, ар бир күнүңүздү жакшылык менен, садака менен өткөрүңүздөр. Мен ойлойм, менин группамда, инстаграмдагы досторумда азыр дээрлик 160 миңге жакын досторубуз биздин сабакты дайым күзөтүп барат. 160 миң катталуучу достордун арасында жараткан Кудай тааланын жолунда жүргөндөрдүн баардыгы дээрлик Кудай деген пенделер. Демек биздин досубузду кур калдырбайт деген үмүттөмүн. Анткан жалпыңыздарда жардам берүүгө, жакшылык кылууга, жарышууга чакырам. Келиңиздер анда ушул досубузду бир оорусунан, айыгуусуна бир жардам берели. Назим аке, ушул микрофонду кармап турас. Бериңизби, мындай эле тагайын. Назим аке, мен буга чейин жардам берип келгенбиз. Ошентсе да Назим аке, мен сизге азыр жана эле бир эжебиз ушу чыныгы муктаж болгон бирөөгө акча берсеңиз деп 2000 сом акча которгон. Мен да жеке өзүмдүн үй бүлөм атынан дагы кошумча кылып, мен сизге биротоло мына 5000 сом акча калың элдин көз алдынча мен жардам берүү акциясын баштайын. Бул да сиздин аз да болсо үй бүлөңүзгө жана квартира, батирде турасыз, квартира төлөйсүз, ошого жака да пайда болсун. Бензиниңиз, үй бүлөгө тамак аш алып кириңиз. Бисмилла, кабыл алыңыз. Аллах ыраазы болсун. Достор, келиңиздер анда калың элдин көз алдынча атайын көрсөтүп акчаны тапшырдым. Анткени мага аманат акча берген кишилер да бар.
алардын да акчаларын берейли дедик. Көбүнчө ар түрдүү ой пикирде калбасын. Бүгүн жана сабакта отурсам бир эже мага 2000 сом акча которуптур, чыныгы муктаж адамга бериңчи деп бүгүн жана сабакта которгон. Мына ошол акчаны түз эле алып заматта сизге берип атам байке. Иншалла достор, келиңиздер. Эртең мен буйурса Баткен элине баратам. Дагы Баткенде ошол арка достук максат айылдарына чейин жетип барганга аракет кылайын. Буйурса ал жакта да муктаж досторубуз, үй-бүлөлөрүбүз бар. Жана жакынынан айырылып кечеси күндүсү ыйлап кайгырып турган досторубуз бар. Мына ошолорго аманатын жеткирип берели. Кээ бир адамдар отуруп алып сындап жазышат, ушу берип атканыңды көрсөтпөй эле берсең өлөсүңбү депчи. Жок, өлбөйм. Бирок мага акчаны аманат берген кишилерге көрсөтүп отчет кылууга туура келет. Биринчи максатыбыз, экинчи максатыбыз көргөндөр дагы жүрөгү жибип мен да берейин деп жарышсын. Ал эми жүрөгү таш болуп катып калган көкмөйлөр ушинтип сын тагып отура беребиз да. Мен копол да болсо айтайын эми, көкмөйлөр деп капа болсо болсун. Анткени анын айткан сөздөрү берип аткан берешен инсандардын канчасын жүрөгүн капа кылды. Ошондуктан канча да айтууга туура келет экен достор. Көрсөтүп берип аткандан эң негизги максат башкалар да көрсүн, көңүл жибисин, жүрөк жибисин. Берешендикте мен да берейин, жарышайын, көрсө элдер берип аттыр, мен да берейин деп жарышсын деген максатта берилет. Мени мактасын, мени берди десин деп берилбейт. Көргөзбөй бергендерибиз толтура, кээ бир жерде көрсөтүп берүүгө туура келет экен. Ошондуктан бергенге сүйлөнгөндөр алар өмүр бою сүйрөлгөндөр. Байлыкты сүйүп, байлыкка ашык болуп, бир сомун кызганып, бир бүтүн дүнйө жүрөгүнө батырып алган инсандар ошондойбуз. Ошондуктан келгиле байлыктын кулу болбой, андан көрө Кудайдын кулу болуп, Алла берип аткан нерсени Алла жолунда аянбагыла достор. Мен эми Назим досумдарына дава тилейм, шифа тилейм иншалла. Арабызда бизди көрүп турган дарыгерлер бар чыгар, докторлор бар чыгар. Бул жүзүндөгү бул кандай дедиңиз? Опухоль жөн эле киста. Демек бул жүзүндөгү опухоль киста оозуна таңдайына чейин өсүп кеткен, мурундун бир тешигин толук жабып салган, дем алууда кыйналат, тамак жегенде кыйналат, жада калса сүйлөгөндө да кыйналат экен. Досуздарына дава тилейли да. Ал эми сөзсүз түрдө чет өлкөдө дарылайт бекен же кандай, буюрса биз дарыгер байкелерибизге да кайрылып көрөбүз иншалла. Биринчи балким бул жерде компьютерный томография кылабыз го дейм э, анан кылындыбы? Ар документтер даяр уже. Ошол эми ошол анализдерди кайрадан тапшырдайт, ошол анализдерди кайрадан тапшырып ошо Түркияга жиберишибиз керек экен. Аны ошо видео кылып дагы жибердик. Ошолорду текшерип көрөлү, эси бүкүл болсо биз бул жака чакырабыз операцияга. Достор, Алла шыпасын берсин. Пандемиядан улам такси дагы арендада турат. Бул киши квартира жашоосу дагы арендада. Чындап эле жардамга муктаж экендигин көрүп билдик. Буга чейин машинасы бузулган кезде да оңдотконго жардам берген болчубуз. Бир ирет квартирасынан кыйналган кезде да төлөгөнгө жардам берген болчубуз. Эми бул ирет да бир жардам берели да, бир баштаган ишти аягына чейин чыгарып берели. Буюрса мына ушул баланын айыгышына мен ойлойм көп деле акча кетпесе керек. Ушул көп түкүрсөк өлү болот. Жалпы жамаат биригип туруп ушул бир жигиттин айыгысына ушул ай ичи бир жардам берели, кандай дейсиздер? Менин ошол 160 миң подписчигим, балким Алла жолунда кимдир бирөө 1000 сом, кимдир бирөө 100 сом, 10 сом берсин да, айтор ушул кишинин көп болсо 160 миң сом акча кетер балким э. Көп деле кетпесе керек балким. Иншалла 1-2 миң долларга бүтөр. 1000 сом, 1000 долларга бүтөр. Ким билет, иншалла биз Алладан үмүт кесилбейт, биз ниет кылалы. Моторайган балдарынын бактысына, төрдөгү энесинин бактысына, аманат калган аялынын бактысына ушул жигит айыгып кетсин. Дагы чоң бир кызматтарга, чоң бир жакшылыктарга себеп болсун деген тилегимди түз болсун иншалла. Мен бул эфирди сактап коем. Кайрымдуулукка кол сунууга шашылгыла, жакшылыкка жакшылыкта жарышалы деп сактап коем. Буюрса мына ушуну көрөлү, буюрса. Агай Россиядан кайда акча которобуз дейт. Биз жана экранда жаңыдан кошулгандар бар. Россиядан кандай которобуз дегендерге мен өзүм эле экранды алда жака көтөрөйүн. Экранды алдыга котордум, мына түз көрүнөт ошондо. Россиядан 50 сом акчасына болбосо тетигиз бир банк акча коду болуп турат, ошол жака которсоңуздар болот достор. Алла таалам ыраазы болсун. Мына ошол жигиттин айыгышына, жүзүндөгү ошол киста, опухолдун
сол жүзүн толук ээлеп калган, оозун жаап калган, мурдунун бир тешигин толук менен жаап салган дем ала албайт. Бир тешиги менен араң дем алып кыйналып жаткан учуру мына ошол достубуздун айылысына жардам берели достор. Алла тааланын ыраазы болсун баарыңыздардан. Жашылтарда көрүшөбүз иншалла. Азыр Аллах жолунда берген акчабызды акыретте Аллахтан кайра алабыз жаннаттан. Сизге суроо берип атат, 7 сагаттары салсак болобу деп. 7 сагаттары салсак болот экен, достор. Сбербанктан ким деп чыгат дейт. Сбербанктан ошол Назим деп чыгат. Назим фамилия кандай болот? Ошол Сбербанктан ошо эл сомдогу номери чыгат да. Сбербанктан эл сомдогу номери чыгат экен жана Назим фамилия отчутуңуз кандай болот? Фамилия Гузалов деп чыгат. Гузалов Назим. Гузалов Назимжан деп чыгат экен. Мына ушундай. Досуңузга байланыштуу суроолор болсо берсеңиздер, болбосо мен досум менен болгон эфирде жыйынтайм да, андан ары өз маегимди сиздер менен улантып берейин. Сурооңуздар болсо бериңиздер. Азыр бизди 120 жанатан бери 150ге жакын адамдар көрүп чыгып атышат жана беришин кайрымдуу калкыбыздан айланып кетсең жарашат, буюрса жардам берем деген акелерибиз, эжелерибиз бар иншалла. Биз аралыкта докторлор менен башкалар менен да байланышканга аракет кылалы, ал эми биз кайрымдуулук көчүбүздү андан ары улантабыз. Биз ушундай кайрымдуулук кербенибиз менен ары көздөй бара берели, колдон келген жардамдарды акырындап бере берели. Буга чейин көп инсандарга жардам бердик. Жеке баракчама да мына ушундай жардам берсең башка деп кайрылгандар абдан көп. Инста баракчамдан чыгарып бер дегендер абдан көп. Чыгарып жетишкенибизди жетишип атабыз. Анан биздин сабактар, тренингтер, семинарларыбыз да мына ушул инстаграмдан уланып жатат. Андыктан башка сабак алсын, руханий азык алсын деген башка досторду да мына ушул Идрис Айтбаев official баракчасына катталып агайдын сабагын көзөтүп бар деп бул жака кабар берип катталтырууну унутпаңыздар. Аз да болсо коомго пайдабыз дейсин. Достор, бүгүн менин эртең менен аябай жан дүйнөмдү оорутушту. Бирөөлөр жеке баракчама чейин кат жазышып, анан ошол комментарийлерге кат жазышат, сөгүнүшөт. Бүгүн келиндер тууралуу айткан сабагыма бирөө өчөшүп кат жазып, аябай көңүлүмдү оорутту. Негизи мен бир эле келиндер тууралуу сабак өткөн жокмун да. Кайненелер тууралуу өткөн сабагым бар, кайнаталар тууралуу өткөн сабагым бар, деги эле үй бүлөлөр тууралуу сабагым бар. Бул сабактарды эмне үчүн айтып атабыз? Коомдогу болуп аткан көйгөйлөрдөн улам айтып атабыз. Үй бүлөлөр бузулбасын деп айтып атабыз. Келин кайнене проблемалары аз да болсо жоголсун, ортодогу биримдик ынтымак күчөсүн деген максатта айтып атабыз. Негизи бул сабактарды менин келиним кыйнап аткан үчүн, же болбосо менин кайненем кыйнап аткан үчүн өтүп аткан жерим жок. Өткөн сабагыма аябай келин тууралуу өткөн сабагыма өчөшүп, менин дагы 3 кызым бар экен, сенин да 3 кызың бар деп, керек болсо кызыңдан кайсын эртең деп, кызыма чейин, кыздарыма чейин, али 10 жашар кызыма чейин каргап кат жазган адамдар көбөйүп кетти. Анан карап отуруп ушунчалык жан дүйнөм талкаланды. Достор, менин өзүмдүн үй бүлөм Кудайга шүгүр. Ата энем да, карындаштарым да, үй бүлөм да, баардык ордордун деле мага бул көйгөйлөр, бул проблемалардын кереги жок. Болгону коомдогу көйгөйлөр аз да болсо оңолсо экен, жакшы жака жашоо өзгөрсө экен деп, жардамчы болсок экен деп сабак өтүп атабыз. Комментарийлерди ушунчалык жаман жийиркеничтүү сөздөрдү өчүрүү менен убарасың да, өчүрүү менен убарасың кээ бир кезде. Мына ошондон ушу негатив комментарий жазган өздөрүнүн аккаунтуна кирсең бир коом үчүн кылган бир иши жок, бирок бытыйып сүйлөгөн толтура сөздөр бар. Ушу фейк аккаунттар адамды да ушундай бир жүдөтүп салат экен. Ошон үчүн кичине көңүлүм ооруп жазып койгон макалам бүгүн болду. Аны үчүн капа этпеңиздер. Бирок жакшы адамдар үчүн биз жакшылыгыбызды уланта беребиз. Жакшы адамдар үчүн жараткандын жолунда кайра ишибизди уланта беребиз. Бирок анткен менен айтматтын бир сөзү бар. Мээге караганда ашказан жакшы экен. Анткени ашказан жакпаган тамакты жеп алса кусуп кайра чыгарып салат. Ал эми мээ жакпаган маалыматты алса деле кайра чыгара албай кыйналып жүрө берет деген болчу да. Ансарындай чындап эле момундай бир жаман сөздөрдү көрүп алып көңүлүң ооруп анан бир топ өзүңө келе албай кыйналасың. Анткен менен достор, жакшы адамдардан суранарым ушул жакшы сөзүңүздөрдү аянбай туруңуздарчы. Ушул жалкоолукка таянбай туруңуздарчы. Бири бирибизге кызмат кылып колдоп кубаттап туралычы. Жинди менен жинди, келесоо менен келесоо, акмак менен акмак, алкаш менен алкаш качан эле биригип алган, бул жакшы адамдар бириге албай атабыз да таң көрө.
Ozondan келгиле жакшы адамдар бирибизди колдоп туралы. Мен ошол бүгүн жүрөгүм ооруп кыйналгандан улам жанагы макаланы жазып койдум эле. Бирок Кудайга шүгүр жакшы адамдар көп экен. Комментарийлерге бүт жакшы комментарийлер калдырып, жеке өзүмдүн баракчама чейин агай кетпеңиз. Агай сиздин муну-муну сабагыңыздан улам биз үй бүлөбүз жараштык. Агай сиздин муну-муну сабагыңыздан улам аялым менен бактылуу жашап атам. Агай муну-муну сабагыңыз менен кайненим менен бактылуу болдум. Муну-муну сабагыңдан улам балам рахмат. Өзүм жашым 70ке жетсе да көрсө көрөлөгүм көп экен, билелегим көп экен. Рахмат балам сага. Мына үй бүлөнүн кадырына баркына жетип бактылуу отурабыз деген кемпирлер, энелерден, аталардан кат алдым. Ай агай рахмат сиздин муну-муну сабагыңыздан улам мен мунундай ийгиликтерге жеттим деген жаштардан, балдардан, кыздардан, окуучулардан, студенттерден каттарды алдым. Анан ошол каттарды окуп отуруп бир топ өзүмө келип калдым. Демек жер бетинде жакшы адамдар бар. Мына ошол жакшы адамдардын урматына Алла Таала кыяматты эртелетпей жер бетиндеги жашоосту берип отурат. Антан жакшы адамдар жашай берсин. Саламды момунда бир эл менен болгон баарлашымды акырында токтотом. Эми акыркы соңку кайрылуум ушул жанымдагы ушул назим досубуздун айыгып кетүүсүнө жардам берүү жолунда жарышалы достор. Жардамдашуу жолунда жарышалы. Назимдин дарына Кудай Таалам даба берсин иншалла. Сбербанк номердеги фамилия атыңызды жазып койбопсуз да дейт. Сиз ошо эсөм картаңызды алып келиңизчи. Сиз ошол эсөм карта беле же Сбербанк беле алгандай? Кыргызстан банк Виза да. Сбербанк менен туташкан нерсе белет. Кыргызстан банк Сбербанк менен туташкан Виза. Онлайн туташкан. Онлайн туташкан. Демек Гузалов Нозим Жан. Гузалов Назим Жан деп жазыптыр бул жерде мына ушул карточкасы турат. Демек ошол жактан кайрыла берсеңер, эгерде кошумча бир суроолор болсо, кайрадан экранды алдыга кылып көрсөтөйүн досубуздун жеке баракчасын, тете кагазды ала койсоңуз. Араска жаңдан кошулгандар бар, досубуздун оорусу мына жүзүндө, сол жүзүндө момунда чоң шишип опухоль пайда болгон. Мына ушул опухольду операциянын жардамында алыш керек экен. Ошон үчүн азыр жардамга муктаж болуп жатат. Ал эми момун бир ака жылдырыңыз күнгө тийип чагылып калды. Алдыңызга болду, өзүңүздүн алдыңызга. Мына ушул 0777-67-74-74 ушуда WhatsApp дагы ушуда э. WhatsApp номери дагы ушул, ушул жак аркылуу өзүнө түз эле байланышыңыз, анан ушул жактан байланышсаңыздар болот буюрса. Алла Таалам шыба берсин достор. Коммерциялык банк эл сом картасын тартып чыгарып бериңизчи дейт. Эл сом картасы мына ушул 77-67-74-74. Азыркы учурда квартира акчасын төлөй албай кыйналып жаткан учуру, анын сыртында кандай болгон тагдырда да жардамга муктаж экен, айла жок, ушул жерден бизге келип кайрылып жатат. Достор, алса ана менен иштесе болбой бекен, мынтип дубана болбой деген анча-мынча сөздөрдү угуп калам. Бир нерсени айтайын, адамдын жүзүндөгү опухоль башын оорутуп иштете койбойт экен. Бул бир. Экинчиден таксини кирага алып, арендага алып такси минет. Бирок бүгүн пандемиядан улам элдин баары такси кылып аткан үчүн аякта деле кыйраткан жумуш болгон жери жок. Натыйжада квартира төлөй албай, ден соолугуна карай албай, арыга жетишпей, бери жетишпей ушинтип кыйналып калыптыр. Албетте пандемиянын да кайсы бир деңгээлде бул жигиттин колу бутун кишендеп байлап турган учуру бар. Кандай болгон тагдырда да берешен калкыбыз бар, жомарт, соо издеп ушул жакшылыкка жарышкан инсандар бар. Ушул ага эжелерибизден суранарбыз. Мына ушул Назим досубуздун жүзүндөгү опухоль операциясына жана ушундай бир жардам берүүгө чакырып кетем иншалла. 70% Россиядан которушат, ошон үчүн аты жөнүн жазып койсо бизге дагы ыңгайлуу болмокту. Көрдүңбү? Жазып берейин. Келип алган жаз анда. Ручкаң барбы кандай? Бар, баякы жерге барам. Баякы жерге? Моо ручка менен ошол жерге астына коюп жаз, моо жерге тегиз экен. Ай, Назим энибизге Алла Таалам шыпа берсин. Дуа кылалы буюрса. Назим мырза, баары жакшы болот. Элдин баары сизге жардам беребиз деп буюрса. Ниет кылышсын. Ага чейин мен сиздер менен баарлашайын достор. Элдин аманат акчасында жеткирип жатабыз. Назим досубузга буга чейин да абдан көп аманат акчаларды жеткирип атканбыз. Азырда көз алдыңыздарда 5000 сом акча колуна карматтык. Эми иншалла
kalgan dosttordun jardam menen buyursa bul Nazim dostuz öz maksatına jetet, buyursa ayrılıp ketet inşallah. Aleyküm assalam. Salamınızlar gali galayın. Allah sizden razı olsun. Sizler de aman bolunuzlar, bar bolunuzlar. Jakşılıkka jarışalı. Bir nesen ayten, jılmayuunu bilbegen kişige bakıt da jılmaybayt. Ondan jakşılık kılu da, jılmayu da, bereşendikte, soğuk işlerde jarışa bereli. Allah sizden razı olsun. Rasul Ali 98. Allah imanıңды бекем кылсын. Аты жөнү жок болсо башка адамга да салып алышыз дагы мүмкүн. Ошон үчүн так аты жөнүн жазып койсо бир дагы адашпай түз дерегине которумакбыз деп. Түшүндүң мустап айке. Золотая корона аркылуу да которсо болобу дейт. Достор мындай кылалы. Азыр өзү келсин, дагы сурайлы буйурса. Золотая корона аркылуу менимче жеке жанагы номер WhatsApp болот. WhatsAppындагы паспортун сураңыз. А киши иншалла WhatsApp аркылуу сизге паспортун жиберсин. Ошол жактан буйурса Золотая корона аркылуу паспортун эле которосуз. А өзү осу чуркап Катардагы жол четинде турган банктын бардыгына кирип ала ала турган бир мүмкүнчүлүк болот. Алейкум ассалам, Аллах разы болсун баарыңыздардан. WhatsApp'ына жазыңыздар, кичпейлдикке суранам, жакшылык иште жарышыңыздар. Кандай ден соолуктар жакшыбы дейт. Бекболот мырза, териңе ырасып билдирем, чоң рахмат, жакшы. Азыр биз банк картасынан 50 сомго которсо болот дейт. Болот экен буйурса, 50 сомго которсо болот экен. Сториске киргизип койсоңуз жакшы болмок дейт. Макул, бир аздан аны да киргизип коем сториске. Назимжан Г деп чыгат бекен дейт. Ошондой го дейм. Золотая корона паспортуна. Ооба, золотая корона менен жөнөтсүн иншалла. Ооба, Азирет мырзанын, Азирет Осмоновтун жеке YouTube каналында менин жанагы маегимдин ортосунда ушул баланын видеосун чыгарган болчубуз. Ал жактан көргөн көрүп, көрбөгөн көрбөй калып атат. Ошон үчүн дагы бир түз эфир кылып, экөөбүз отуралы деп маектештик. Бир аздан буйурса, атайын 1 мүнөттүк кайрылуу кылып, анын астына 50 сом номерлерин жазып, иншот менен жазып, даярдап, аны да атайын жүктөп коем бул эфирдин сыртында, анткени көптөрү момундай жарым сааттык, 1 сааттык эфирлерди көрө албай калган. Ошондон 1 мүнөттүк эфир кылып буйурса, Назимдин жеке өзүнүн номерин колуна карматып, кагаз менен 1 мүнөттүк ролик кылып, аны дагы Instagram'га, сториске киргизип коем. Буйурса, ошол жактан дагы көрүп, кайдыгер карап турбаңыздар. Жардамдашалы. Бүгүн бир кыйналган адамды көрсөк, кыйналып жаттыр да деп боор ачмыш болуп коюп, бирок 1 сом бере албай кайра ташбоор болуп кетип аткан адамдар көбөйүп кеттик. Боор ачмыш болуп кээде ыйлайбыз, бирок көзү жашың төккөндөн кийин жок дегенде 4 сом акча бербесең анда көз жашың жалган достор. Ошондон чыныгы боор ачыган адам анда 5-10 сом жардамга жарасын. Мына ошондон жардам берели деп гана сиздерден суранып жатам. Салам алейкум, Өзбекстандан салам, кандайсыз беке? Сиз ким болуп иштейсиз Кыргызстанда дейт. Машалла. Жаланбек, мен өзүм мугалиммин. Мугалиммин, жана мектепте иштейм. Ал эми интернетте ушинтип бирөөлөр мени акын деп билишет. Мугалим катары, коомду агартуучу катары ушундай жакшылыктарга себеп бололу деп эле чыгып жүрөбүз. Чын-чындап келген кезде эч кимбиз, жөн элем да бир сизге окшогон эле кишибиз. Балким сиз кылган жакшылыкты кыла электирбиз. Аллам өзү бизди жакшылыкка себепчи кылсын, амин айтканыңыз келсин. Жакшы кылдыңызга чоң рахмат. Аттиң ай, сиз менин бир тууган агам болгонуңузда менден өткөн бактылуу агам жок болмок, сизди сыйлайм дейт. Азамат мырза, сиз мени бир тууган агам деп сезе бериңиз, мен да сизди бир тууган иним деп сезе берейин. Демек кубанычыңызды баштай бериңиз, көп жашаңыз. Оорубаган күнүм жок, эмне кылсам болот дейт. Ырыс 7821.
İnşallah oğrunun en göğü oy arkılığı gelet eken dostum. Oğrunun en göğü oy arkılığı gelet. Bir, oğrunun 80% değerli oy arkılığı. Oydu turlaş gerek. Pozitif oyu özgörüş gerek. Bürülürdün negatifin göğü kan adam özündeki pozitif energiyanı jogotu alat. Andan kinkisi mümkün boluşunca darat menen taza jürgöngö, tamaktardı taza jegenge hareket kılınızlar. Bu da özgöçü. Anan misal için bir günü bir oğluya kişi bir kişinin üyüne gelip üydün iyisi tamak alıp gelip de oğluya kişi tamaktan cebeye koyup emne cebediniz bu tamaktar da adal ile cebe veriniz dese al kişi oğluya aitken eken bu tamaktı ayalın gönülü yok nastreniyası yok negatif menen casaptır neticede ayalıңдын негатив энергиясы тамакка өтүп кетиптир. Мен бул тамакты жегим келбей жатат деген экен. Көрдүңөрбү? Демек, негатив менен тамак жасап, жаман ой менен тамак жасап туруп жесең, ошол тамактын бардыгы адам денесине сиңип кетет дагы кайра кыйналат экен. Ошондон айрыкча үйгө келген меймандар кубанып үйдөн чыксын. Үйгө келген меймандар бизге дуа берип разы болуп чыксын десеңиздер, анда үйгө келе турган мейманга бере турган тамакты чын ыклас менен, сүйүнү менен, бисмилла менен, жарык жүз, жакшы маанай менен жасап берсеңиздер, ошол үйгө келген меймандын бардыгы сизден разы болуп сүйүнүп кетет. Уф, ушул эле жетишпей атты эле деп, жаның чыгып ушундай бир нары бери казаңды такыратып, балдарыңды батыратып, кыйнап, анан чаның менен урушуп, жийинди кыйдып пычак болуп отуруп, анан тамак жасап мейманыңды күзөтсөң, ал мейман сенин үйүңдөн ыраазы болуп кетпейт экен. Анткени толугу менен жанагы негатив энергиянын бардыгы тамакка сиңип кетет. Аны жеген мейман сендеги негатив менен кетет экен. Агай Неде сиздин кошунаңыз мен бирок эч эле көрө албадым го дейт. Көрүшөлү иншаллах жасынып да. Агай бир Москвага келип кетсеңиз кандай жашоор эле насип кылсын Москвага баралы насип кылсын. Агай ат алмаштырса болобу, паспортту алмаштырган дурусбу дейт. Негизи аттын мааниси жаман маани болуп калган болсо, атты алмаштырганда эч кандай күнөө жок, эч нерсе болбойт. Алмаштыра берсин. Мисалы үчүн Тезекбай деп ат коюп койгон. Эми бирөө сени Тезекбай дегиси келбеди, өзгөрткүн келет же фамилияң Тезекбаева. Ушул Тезек деп мааниси сөз болбосун деген келди. Өзгө мында эч кандай бир күнөөбүз жок, алмаштыра бериңиз, эч нерсе болбойт. Санкт-Петербург шаарына келсеңиз да жашоо насип кылсын иншаллах. Идрис агай дербиш дегендин мааниси кандай? Якуп деген ысым бул пайгамбардын ысымы, жакшы ысым. Кочкордон ассалам, чоң рахмат, алейкум ассалам. Санжарага көз карашыңыз кандай? Түз эле, билип жүргөн, үйрөнүп жүргөн жакшы. Сиздин сөздөрүңүз жолдошум Муксагана эки жолго түшүү астында турабыз. Өзүм жакында көз жарайын деп турам. Ай Нагима, кечине сабыр кылыңыз, айтышпаңыз, теңелбеңиз. Буюрса жакшы болот. Дуа кылып турайын иншаллах. Жолдошуңузду жакшы адамдар менен достоштуруп, жакшы үйбөлөр менен катташкыла. Буюрса жакшы болот. Кечине сабырдуу болуңуздар. Ошол эле учурда дербиш деген сөздүн мааниси дүйнөнү жанагындай бир тарк кылган, дүйнөнү таштап, дүйнөнү чанып, Кудайдын ийли менен шуңгуп кирип кеткен, мындайча айтканда дувана кейпинде болуп, байлык дүйнөнү сүйбөй, ыйманы күчтүү болуп, Аллахтын кулдугун гана уруп, мына ушундай бир дүйнө менен иши жок болуп кеткен адамды дербиш дейт. Негизинен илимдүү аалым оолия кишилер эскиден дербиш болгон. Азыркы дербиштер жок андай дербиштер. Азыркылар бомуж болуп алса, бомуж менен дербишти мындай аралаштырбагыла. Бомуж башка, дербиш таптакыр башка. Чоң рахмат. Алла сизден ыраазы болсун. Салам, лейлик сүлүктүү аялдарына жакшы каалоо тилек айтыпсыз, рахмат дейт. Чоң рахмат сиздерден. Суроолор абдан көбөйүп кетти, ылдыйга түшүрүп атам. Достор, биздин назим досубуз келди. Мен андай экранды алдыга каратайын. Кошумча суроолордун бардыгын назимдин колундагы элсом номерге кайрылып сурасаңыздар болот. Демек, элсом номери 0777 менен 67 74 74 АКБ Кыргызстан банкындагы дал ушул номерге байланган экен. Сбербанк Гузалов Назим Нозимжан болуп чыгат экен. 41 77 49 01 77 02 82 24. Мына ушундай достор. Досуздун жүзүндө, сол жүзүндө опухоль киста пайда болгон. Масканы чечип бир көрсөтүп койсоңуз жаңадан келгендерге.
мына ушундай опухоль киста пайда болгон жана ал таңдайына чейин өсүп кеткен оозунун ичинде ушундай бир кыйналып жатат. Ошол эле учурда мурдунун ошол өскөн тарабында мурдунун ошол тешиги толугу менен жабылып калган, дем алууда кыйналат, оозу менен дем алып ушундай кыйналып жашап жаткан учуру. Анда достор, мен ушу менен эфирди жыйынтайм. Азыр болсо 1 мүнөт эфир тартып 1 мүнөттүк атайын сториске киритебиз. Ана ошондо буюрса ошол жактан дагы толук колундагы номерлер көрүнүп калат. Буюрса, анткени азыр могу узун жарым сааттан ашып кеткен эфирди көргүсү келбейт, бир эле айлантып өтүп кетет. Анткени менен жалпы көрөрманга терең ыраазычылык билдирем. Беришем болгон калкыбызга Алла Таалам мээримин берсин, жакшылыгын берсин. İnşallah işinizlerge iyilikler basın. Katı gıta tağayı jakşı olubay jatat. Negedir Instagram uşunday bolup atat. Balkim internetin açar jerge turup algan okşoyuz. Dostlar, aman bolunuzlar. Jakşılıktarda görüşölü. Özüňizderde etijat kılıňyzlar. Oorup atkan bayga karaganda, ontop jatkan padyşaga karaganda, oynop jatkan kul baktılı. Demek birinci baylık, çin ele den soluk. Dostlar, кымбат үйдө да жашабайсың, кымбат машинада да жашабайсың. Адам эң биринчи өзүнүн мына денесинин ичинде жашайт. Ошондуктан достор, мына дене соо болсун, ден соолук соо болсун достор. Ден соолукту абайлаңыздар, ден соолукту абайлаңыздар. Өзүңөрдү өзүңөр кыйнабагыла, өзүңөрдү өзүңөр жок жерден өмүрүңөрдү кыйбагыла. Аллах берген аманатка кыянат кылбагыла достор. Жашылдарда көрүшөлү. Ассалам алейкум.